Атыр Болотбековна, мен сизди чын дилимден куттуктайм. Анан мен ойлойм, жанагы мен айтып кеткен пожелание, касиеттериңиз сизде бар. Жүрөгүңүз таза. Кыргыз деген, Кыргызстандын эли, жери үчүн деген соккон жүрөгүңүз бар деп ишенем буга. Мен сизге бирдекени айтып койгум келет да. Сиз мына азыр шайландыңыз. Биздин жарандар Тажикстанда официально 11 киши отурат да, ар түрдүү, по выдуманным мотивам. Неофициально 28 киши отурат. Ошолордун укуктары аябай депселеп атат бүгүнкү күндө. Сизге азыр ушул түздөн түз сизге эме да. Ошого сиз, мен сизге насаатым, ушуну биринчи күндөн баштап эле ушуга көңүл буруп, Тажикстандын акыйкатчысы менен сүйлөшүп туруп, жок дегенде условия содержаниясыны и процессуальный жактарын карап койсоңуз, мен сизден өтө суранып кетемин. Рахмат.